арбаңыздар урматтуу азаттыктын угармандары жана көрөрмандары бүгүнкү биздин бийлик сырлар берүүбүздүн коногу кыргыз республикасынын ички иштер министринин мурдагы биринчи орун басары генерал майор алыбай кайыпов болмокчу алыбай мырза биздин студияга куш келипсиз рахмат мен сиздин өмүр баяныңызды окудум сиз кыргыз мамлекеттик дене тарбия институтун бүткөндөн кийин ал жерде қалып, окутуучу болып ә, да, қалып, көп өтпөй эле сиз улуттук коопсуздук комитетине кызматкер болуп орношуп атасыз да бул чечим мындай кызмат которуу мындай бир күндүк иш эмес болсо керек Сізді ал убакка чейин ага чейин сынап текшерип көргөн бір процесстерден өттүңүз да кандайча комитетке өтүп калдыңыз комитетке өтүп қалғаным, мен бул комитетти өзүм деле жакшы түшүнчү эмесмин студент кезде раматылык агам экөөбүз үчүнчү курста болчубуз азыркы жанагы жолдоба каев агаңызбыии агам болотыр азыр каер ак үй турган жерде болсо керек эле комитеттин эски зданиясы кгбныкы өтүп баратсам тынч дымбырап турат анан агам сурап калдым байке ушул жерден нары бери өтөм дегэле киши жок бул эмне деген контора десем Ақырым бұл күгі деп коет деди анан ошол ошо боюнча эле эмне иш деп бир сурасам айтты жанагы разведка разек кинодон көрүп атасың ошонун баары деп койду ошо все ошо бойдон унуттум анан төртүнчү курс перерыв лекциядан шықсам бір ак бір бир жакшынакай жигит туруптур мени чакырып калды бекен деп анан мындай қандай анан албай деп как көп билгендей да мені. аан е сіз кім болосуз десем анан удостоверениясин алып чыгып көрсетті, мен комитеттин кызматкеримин деп анан кичине чочуй түштүм эмнеге келдиң мага десем анан иштериң кандай пландарың кандай не кылып отасың. тиги бу деп де, күлүп бир топ нерсени сурады анан башка айтқан жоқ. жок қалды калдыбы анан звонок болып қалды, мен дагы бир келип кетем сабанга бара бер деп қойды, койду эч чоочуба мен жөн эле тынч эле келдим деди тынч эле келдим анан дагы сүйлөшөбүз бир жакшы менин бир сунуштарым бар эле деп қойды. анан мейли деп кет бирок эч кимге айтпай эле коюңуз деди ошо боючо кетти кетип анан бир эки үч айдан кийин келді. келди дагы эле жанагындай вокруг орустар айткандай баягы эмне вопрос кызыктырат аны деле анан ошентип айтып айтып отуруп анан айтып калды ушундай биздин оюбуз бар эгерде баары жакшы болуп калса ушул институтту бүткөндөн кийин биз жака келип иштөөгө кандай көз карашыңыз бар деп мен айттым эми мен аякта кандай иштешти билбейт экемин десем жок үйрөнөсүз окуйсуз просто өзіңіз оюңуз кандай деди анан мен айттым бүткөндө мен могул жакты бүтөйүнчү дедим эми кудай буюрса ушундай окусаңыз жакшы эле бүтөсүз деди бирок ушул оюңузду билели де эле деп анан анда болсо эгерде мен жарасам анда иштейм дедим анда макул анда кабарлашып туралы бирок сөз ортобузда болсун эч кимге айтпаңыз эгерде тияк жумуш болбой калса кичине уят болуп каласыз дегенде макул дедим ошо боюнча бир жыл болду унутуп да калдым институтту бүттүм мугалим кылуп калтырды андан кийин анда армияга алып кетишти мени ал кезде жогорку билим бүткөндөн жыл калчу армияга германияда болдым, келдім бір жылдан кейін. Келіп 76 шы жылы келдім, келіп жүрсе анан бір басқа бір қырғыз бала келді. мен ошол жактанмын сізге баланча келип келіп жүрді келип жүрген. ал киши башка кетті мен ушу келдим сиздин оюңуз мындай планыңыз өзгөрүлгөн жокпу кандай бар қандай жетишкендиктер бар деп тииякты биякты сұрады. анан иштеп атабыз эми бияктан мо калтырган мен аспирантураға тапшырайын деген ойым бар жумушумдун темасы мындай заман жақсы екен ал ишиңизди уланта бериңиз деді уланта бериңиз бірақ ушундай бир сунуш болгон экен деди мен та да тұрмын дедім ошол дагы эле барбы деп күлсем бар эгерде баары жакшы болуп калса биз сизди кабыл алып биз менен иштесеби деген оюбуз бар деді болду иштейбиз эгерде жарап калсам бирок ага чейин да сизди бир сынап көргөн жагдайлар болгонбу бир маалыматты текшерип бер же болбосо жок бышыктап бер башка кылып бер деп жок бирок сиз кийинки тажрыйбаңызда учураттыңызбы мен мына мындай маалыматтар айтылып калат ошол убакта комитет ар бир жогорку окуу жайда ар бир чоң ишканаларда завод фабрикаларда дейли министрликтерде бирден информаторлорду кармап турчу депчи ушундай болгонбу өзү эми информаторлорду кийин бул иштеп жүргөндө андай болот себеби баягы ә, толук кандуу кызматкер болуп киргенден кийин бир определенный бир чөйрөнү берет бизге тейлегенгечи оперативдүк ооба анан ошол убакта ошол жерде ушундай мындай жашыруун иштерди жүргүзөбүз ошол жердеги кырдаалды билип туруш үчүн эч қандай мындай бір туура көрініштер болып кетпесе кетпесин мамлекетке каршы негізін негізін буза тұрған дегенде ошондой бағыттарды іштеп тұрғыш үшін жалгыз барған ділі баары көрүнүп тұр да анан ал жерде ошол чынчыл Ошон тура түшүнгөн кишилерге көбүнчө таянабыз да таянып ошондой иштерди анан ал кишилерд да баягы чын айтып болгон сөзді айтып атат эми элдин көзүнчө может айта албайт ал ошону колдончубуз ошондой иштер болот сиздин комитеттин кызматкери катары бир жылыңыз нарын облусунун райондорунда өтіп түрді совет заманында айтылып калчу бул советтер Союзуна кытай тараптан коркунуч бар депчи сиз иштеп турган убакта ушундой бир коркунучтар болгон беле ошондой бир окуялар болгонбу ал уақта екі мемлекеттің ортасында тирешүү сакталып келген ар арғайсы чек жерлерінде баяғы болып, провокациялар болып, деді Қазақстанда болған, және алашан көл деген жерде бізде теректе болған. терек терек көл обласындағы біздің үзен кууш тарапта участоктор бар да ошол жерде да топосторду кубалап берип өткөрөбүз өт депчи чек араны бузуу фактылары ошондой ошондой бир болуп то есть бир тирешүү болуп турганда эки мамлекеттин ортосунда кезде ачыктан ачык мындай жылуулук атмосфера пайда боло элек болчу Ана көп киши тияктан анда санда качып өткөн кишилер болчу качып өткөн кишилери чынында кээ бири бир жакшы бир турмушка деген ой менен келет эле кээ ошону алып туруп тапшырма менен келген убактар болчу буякачы ошондо фактылар адамдар кармалган e, и ошондо убакта адамдар кармалган ошол адамдар көп текшерүүдөн өтүшкөндөр болгон ал ошондуктан жанагы иштин мындай чыңалып турганы ошол себептен болгон да анын ичинен мына атбашы районуна чек ара зонасыда өзгөчө режим киргизилип кирип чыккандарды текшерип турган бир эреже болбодубу анан кийин ошону өзүн деле актаган жок деп калат да мисалы үчүн ары бери эреже бузгандар же тоону айланып өтүп кетчүбүз деп ат башылыктар өзү айтат же болбосо акчабыз болсо чек арачыларга акча берип койчу элек дейт деги эле ушундай чара өзүн актаганбы өзү эми ал кезде жанагы дагы жолу айтам жанагындай катуу терешүү болуп турган убакта ар нерсе болуп кетиши мүмкүн эле да ошондуктан советтер союзунун жетекчилиги ошондой болуп кеткен убакка деп туруп элди даярдашкан ошол жердеги ошол погранзонада жашаган кишилер айкын билинип турсун депчи ошолордо жетиштүү тийиштүү документ болуп турсун паспортунда баягы белги болуп турсун ошол инсан ошол жерде жашайт деген даярдыктар болгон да ошол режимге элди көндүрүш керек болчу ну ошол убакта баягы кээ бир тойго келгени бар кудага келгени бар документ баягы мурдатан айтышчу моундай момундай справка алып алып паспортко жабыштырып келесің деп аны кылбай эле кыргыздарды билесиз да түнү келет өтө албайды. анан жанагындай айланып өткені, ептеп бирөөнү ортаға салып өткен фактылар болуп жүрдү бирок мақсат, башка да мақсат ошол жердеги элдин барын эртерээк ошол режимге даярдаш керек да ошол жанагы укук тарбияны өткөрүп сен ушул чек ара зонасынын сен ушундай режимде көнүшүң керек ушундай алып жүрүшүң керек Егер бир болса, болсо сен байланышта болуп билдиришиң керек деген максат бұл жаман болған жоқ Сіз іштеген улуттук мамлекеттик коопсуздук бір тергеген аты бар да азыр элдин арасынын баарында эле контора дешет да бул эмне үчүн контора дейт өзү келіп келип болады өзі? ат мен өзүм 25 жылдан ашық иштедим контораны қаяқтан шыққан өзімделе деле көрбеп тұрмын да ну мен ойым. оюм кгб деп айткандан коркушуп эле бап сылап сыйпап конторанын кісі контора ошонда шықса керек менимче да менимче баягы өзүнүн Қарды уақтар болған да бұл системаны дагы совет заманында ә, диссидент ә, деген түшүнүк пайда болып, ошол диссидент адамдар пайда болгон советтік режимге қаршы шыққандарды, ә, қоғын тұқтаған, жазалаған, жол же болбосо да чараларды көрген. Сіз сиздин эсиңизде барбы кыргызстандан диссидент болған адамдар болған өзі? эми ошол диссиденттер күчөп атқан уақта, советтер союзунун уағында мен как раз жана ички райондордо иштеп калдым да тогуз торо кочкор нарын деп эми аякты билесиз өзүүн жашоо шарты башка андай көрүнүштөр аякта жок бирок угуп калчумун бул бишкекте дагы ошондой бир аракеттер бар деп бирок как диссидент катары мамлекеттен чыгып кеткен факты бизде жок себеби бир жолу раматылык саң асанкулович кийинки председатель биздин кгбнын председатели Айт, чоң трибунада тұрып айтқан сөзү бар да биз біздің биздин коопсуздук комитети эмне менен сыймыктанат дейт бір сыймыгыбыз біз бір дагы диссидент деп бирөөнү чыгарып үйген жокпуз деп айтқан сөз бар да мына кошуна мамлекеттерде биз кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин деле күштерді күчтөрдү куугунтуктап башка өлкөгө качып кеткен учурлар болды да кыргызстанда андай факты катталган жок биздин оппозиция мына азыркыга чейин кудайга шүгүр дейли да өз өлкөбүздө отурушат ошол окуяны ошол көрүнүштүн өзү сиз айткандай тиги жумабек асанкуловдун ысымы менен байланыштырса болобу ушудай бир куугунтуктабай ушундай бир калыс мамиле кылган депчи ал кишинин ысымы менен байланыштырсак болот анан бакаеваны раматылык бакаева анр курамевч ал кишинин ысым менен да байланыштырсак болот да Оша кезде ушундай оппозициялык кыймылдар болуп турганда мисалы бакаев өзү чыгып өзү жолукчу өзү эмне проблема болуп атат эмне жерден ә, бийлик түшүнбөй атат кандай кылсак деп көбү менен мен кабардармын мен Ағишенменен киши менен жакшы болчумун бағы жақын жүрдімді, жакын жүрдүм көп көп көрүп Яна жумуга гасан курсту ошондой болчу. Ошо көп мындай активдүү оппозицияда турган биздин жигиттер мен өзү жолуп турат эле. Алан жанагында ал Туркияга жетилеп, яка эметип мындай фактлар азыраак болду. Дагы бир Алой Мирза, бир окуяга сиздин қатыштыңыз болгон экен да ал окуянын төркүнү маселенин төркүнү кыргызстанга банкка келген беш жүз марка немец маркасынын тегерегиндеги кеп да сиз төркүн түшүнтүп атсаңыз керек ошо боюнча кылмыш иш козголуп ал козголгон кылмыш иш ошол кезде ссрдин кгбсынын председатели крючковдун генеральный секретарь горбачевдун көзөмөлүндө турган маселеге сиздин аралашканыңыз тергөө ишине аралашканыңыз болуптур да бул кандайча болгон ал иш эле эмне деген марка ал бизде токсонунчу жылы жанаы уюштуруу уюшкан уюшулган кылмыштарга каршы бөлүм түзүлдү да ошол бөлүмдө көбүнчө орус улутундагы кызматкерлер кабыл алынып кыргыздардан бир экөөбүз эле бардык экөөнүн бирөө мен болуп калдым анан аны түзгөн ошо жумабек асанкуловдун убагында болду токсон биринчи жылыбы токсонунчу жылдын аягы го ошо токсонунчу жыл болуш керек анан начальнигибиз болсо украинадан келген гриценко деген болған. ошол болды, ал ребакоун убагында келіп қалды. эле анан башталганда эле баяғы орус улутундагы кызматкерлери менен бир чоң группа түзіп, эч угулбай эч билбей эми жашыуун бир ишти кылып атышат да мен билбейм биз баягы өзүбүзчө бир кызматыбызды кылып жүрөбүз биз да бир кылмыштар менен жүрүп атабыз баягы бирок алар чогулат эчтеке айтпайт бул эмне где то бир төрт беш ай ошондой жүрүштү анан бир күнү парад болуп атат биринчи май майрамы боюнча анан эле угуп калдым асанкуловду крючков чакырып атат срочно деп ал киши баягы чуркап кетти анан ошол күнү баягы разбор парад кандай өттү тиги бу баары чогултуп калды чогултуп анан баарыбыз кетсек баягы группаны алып қалды председательди болып калдым себеби бір іш бар екен, ошол боюнча москвадан крючков звонитэтип контролду усилить этиптир күчөтүптүр деп анан үч төрт күнден кейін эле мен ага чейин бир эки үч ишти ачып кичине баягы көз кырына түшүп калсам керектиг жумаач анан мен чакырып атат мен ал кезде старшы опер анан мен мечэмн кылат деп барсам маған айтты отуруп отуруп айтты сен балам сен билесиңби силердин отдел ушундай иш кылып атат деди жок дедим а эмне үчүн деди э и айтышпайт мен ал группада турбайм дедім анда мен сен могу алдында туруптур беш алты том могул банктан жарым миллиондон ашык марка жоголгон кыргызстандн банкынан и ошо боюнча бир чоң группа түзсөм эч кандай жыйынтык чыкпай койду ал горбачевдун контролінде тұрады. мага мурдаг күнү кручков деп, этип аябай суранды могу томдорду алып тұрып, бүт оқып чыкчы балам сага бір жума уақыт берем Деді, анан макул жолдош председатель деп анан кучактап алып кеттім. кеттим барып эле сразу ачып оқып окуп оқып. окуп эки саат оқып атам ушундай чыдамсыздык менен эметип атам ошентип окуп атып эле бир моментке туш болдум ким билет жакшы ким возможно уурдады мен уже ошого түштүм да анан эле звать эттим азанкулг кызмат десем ордунда деди анан байланыштырып койгулач дедим анан бул эми председатель менен сүйлөш кыйын ал кезде аны угуп атам дедим мен кайып

ошол уурдап ошол алып чыгы, үйлөрдө алышкан көп оокат да бир туугандар менен Бар баары ачылды андан дагы чыкты андан сырткары дагы бир 300 миңге дагы жоголуптур Анда таап чыктык кийин Э, анча мынчасын германиядан алдырдык Телевизор ичине салып уруп жиберип да мен барганга чейин ачпа баргандан кийин экөөбүз чогуу ачалды деп сиз көп жылдар тышкы эме ички иштер министрлигинде иштедиңиз биринчи орун басарлыгына чейин жеттиңиз сиз уголовный розыске деп кылмыш иликтөө башкармалыгынын начальниги болдуңуз кылмышкерлер менен күрөшүүнүн бир кайнаган казанында болуптурсуз да айтсаңыз ушул убакка чейин айтылып калат бул бийлик менен кылмыштуу топтордун ортосунда камыр жумур мамиле бар байланыш бар деп калат да сиздин пикириңиз кандай барбы байланыш эми біздің кесте андай жоқ болчу біздің кесте мына мен иштеп атканда жаңағы кылмышкерлер менен бийликтин ортосунда мен көрө алмадым да қашан пайда болды анан байланыс ана мен эми бирөө үшін мен жооп бермей бирок угуп жүрөм да азырчы азыр менэми пенсиядамын азыр угуп жүрөм ана эми өзүң иштеп өз қолың менен көрмейінше бар экен деп айта албаймын менчи жок сиз генерал катары бир анализиңиз байкооңуз бар да жок анализ болгондо байкап атасыз көрүп асыз анализ болгондо эми бул жерде баягы бул жер көп иш да баягы ичине кириш керек тиякты текшериш керек бияк кириш керек ар кандай маалымат колуңа түшүш керек түз маалымат маалыматчы түз маалымат өзүңдүн колуңа түшүп анан өзүң жыйынтык кылбасаң баягы бирөөн жарынан угуп алып айтыш мен бирөөдөн биремени ұғып туруп анализ кылып айтканды жаман көрөм да жок мисалы айтылып қалады. мына ички иштер министрлигиндеги азыр жетекчилер а якта айтып қалады. Бізде ә, баланча ә, топ кылмыштуу кылмышкерлер бар алар биздин каттообузда турат учетубузда турат дейт да эгерде учетто турса каттоодо турса анан эмне үчүн аларды мындай жөнгө салып тизгинин тартып койгонго мамлекеттин күчү жетпейт деген суроо туулуп атпайбы мен бир жагынан мен буга да каршымын жана кээде маалымат каражаттарына жазып атпайбы интервью беришип э баланчаев бул член опг депчи ооба мен ушуга каршымын член опг болсо как член опг ал өзүнүн оордунда болуш керек да мисалы же түрмөдө болобу же түрмөгө чейинки жолдо болобу ушундай болуш керек туурабы бул член партии эмес да баягы тиги партиянын мүчөсү бул партиянын мүчөсү айткандан кийин анын орду болуш керек орду жокпу ал айтпаш керек деп. Жо ошо ордуну ордуна кое албай атканы ошо бийлик менен байланышы барбы деген эмеге шектенүүгө негиз берип атпайбы Жо, эми ошондой сөздөрдү дагы айтам бак. мен угуп жүрөм да бирок мен эми өзүм көнгөнмүн да өз колум менен көзүм менен ал фактураны таап туруп мындай анализ кылып да демейинче айта албайм да анан биздин убакта андай жок болчу мына көп эле аттуу баштуу кылмышкерлерди биз издеп жүрдүк көбү бири менен бири атышып жок болду көбүн кармадык биз көбү качып кетти бирок алардын мен башынан аягына чейин жакшы билем да көбүн что бийлик менен бир жип байлап турган факты мен көргөн жокмун да сиз жөнүндө бир маалымат уктум алыбай кайыпов бир кылмышкер менен 3 саат сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп <laughs> katı kırdaldan aman esen çıkkan dep kalattık Şunun çoğu cayın kıskaç ayet bir bu. Alın ne deyin kılmış kerele? Alın ne deyin gülüş oldu? Ben e, İçkişler Ministerisi'nden birinci oldur, zam olup dursam şu İçkişler Başkanı'nın zamı Coğuşbay, Sultan Coğuşbay'ı çalıp kaldı. Alın bak şunda atın ayıttı bayağı Tokmok'ta mikro rayonda adreste 3. taşta аялы баласы менен ошол жерден кармайлы деп барсак эгерде мага килип кармай турган болсоң мен жарлам жарам ушул үйдө аялымды да баламды деп чыкпай атат деп анан мен сразу өзүм мен ошо оперативный службаларды өзүм куратор элем да анан бул эми серьезный жанагы качып издөөдө жүргөндү мен жакшы билем ал бир эле киши өлтүрүп эмес бир эки үч немеде шектелген жигит да ну бирөө явно акыркы убийстводон кейін қашып кеткен ал көрсе оқшалы екен анан абдан ал катуу дерзкий анан ага мен өзім бардым начальник ровдга барсам отырады а хорошо деп түшіндім арқанан адреске бардым барсам жошбаев ушул екен экен үчүнчү этажда спецназ менен курчатып коюптур анын айтсам айтты шықпай атат абдан қорқынышты болуп Eğer de girsen öyle ceram, granat var eken dedi, pistolet var eken dedi. Büyü biliyorsun cerdiramda o da Ee, anan ayağım balası üç öğüyü dedi. Üçüncü daşta ana üçüncü daşta çıktım. Çıksam aydı, akran. Bulu dedi, bulu eşik. Bulu eşik açık mı desem, açık dedi. Açık da çıktı, ona girdi. Telefon var mı? Var. Bunların telefonu var. Anam ben telefonu ben çaldım. Adı İlyas. İlyas, ben balançayım, balançamın şunday şundayım şunday, desem, коркоңдоп бир ну что деп анан бул эмне деп иши кылып сааттан ашық самый главный ошол үйдү жарып ийбесин ошонун айынан жанағы келін менен бала зыян болып кетпесін окко учуп еме жарылса ал үйде көп киши зыян тартат ооба деп ұлам сүйлөшөм ұлам анан аяғымда ойлонойюун деп баштады ойлан деп бір маалда қайры чалат жоқ дейді, кайра мен чалам кайра ойлоноюн дейт анан аягында ошентип ошентип отуруп анан эркекче деген сөз көттім мен давай сен багишен мен саған. ал менден сұрады, мен шықсам қармайсыңдар деди мен ачык айттым қармайбыз дедім. ильяз мен жашырбайм қармайбыз дедім. мен ашығымды айтып отырмын саған дедім. түшүндүм Алда сенден пайда жоқ екен деп коюп қойды. Бір маалда кайра ошентип 3,5 жарым сааттай анан аягында айттым эми аябай түшүндүрдүм да сен үчүн эми жаш келиниң бала зыян болып кетсе жакшыбы дедим балаңды жашай турган иче турган суусу бар ошону ойлончу деп отуруп анан бир условия койду иниси уурулук кылып кармалып калган экен мен билети уккам ошону алып келип учураштыргыла деди хорошо мен алып келсин деп алып алып келгенден айттым келд дедим эмне кылабыз дейт сиз биринчи анда дедим қарашы, давай еркекше эркекче бололу дедік. мен бірінші шығайын, бирок сен эшикти ашып тұрып гранатаны полға қой, пистолетті қой дедім. давай сүйлөшөлү деп анан бір маалда қайра чалды жоқ чыкпайм деп эмне бір бір макул бір жоқ деп эле эметесиң шаршадық та. да бір бир маалда анан макул болду макул мен айттым мына мен эшикти ашып атам дедім. эшикти аштым, мен шықтым бірінші. Шықтым, эми абдан жеңіл болған жоқ мен үшін де. анан алып эшикти ташты, граната колунда пистолет колунда анан мені қарап туруп гранатаны қойды жерге пистолетти қойды. анан ылдый жакта солдаттар турат тиги спецанан айттым кел алып кетті буларды алып кетті, анан барып анан учурашып алып шықты, эми жүр иниң менен жолуктурайын деп ошентип анан колго түшүргөнбүз катуу жазаға кеттик алой мырза мына сизди генерал қатары Сіз көп жыл улуттук коопсуздук комитетинин кызматкери катары ички иштер генерал катары Чегара ара кызматындагы чоң адис катары сурагым келип атат да жылы 2000 жылдары кыргызстандын аймагына эл аралык террористтер келип кол салган учур болду ошол учурда кыргыз армиясынан ондогон жоокерлер каза болду генералы колго түштү дегендейчи ушул көрүнүштү сиз кандай деп элестетесиз бул кыргыз армиясынын кыргызстандын коопсуздук кызматынын бир чабалдыгыбы же чалгын кызмат начарлыгыбы же кайсы себеп менен биз ушундай бир оор учурга туш болгонбуз эми мен бул ишке ал убакта уголовный орозкун начальниги элем да анан бул ишке мен катышкан эмесмин бирок менин анализим даанаиз аа как пикирим бул да эми ошол убакта ошол кырдаалды аяғы аягына чейин жакшы билген киши болгон эмес негизи бул биринчи маалыматты мен сизге айтып коеюн бұл мактанчылык эмес бул болгон иш ошого чейин жыл мурда мен начальник увд болып тұрам ошто баткенге барып калсам адам айтып қалды моу зардалыдан деди ушундай кішлер өтөт деди Баткен территориясынан өтүп өзбекстанға барып келип аткандар бар деп депчи анан ошол жерде жана, соктун бери жагында атын унутуп атам <coughs> ошол қоқтымен менен түшүшөт экен да анан алар сакалчандар ошо келип эле кайра тетиги жергета өтүп бар экен кээ бир бар екен. демек алар ээн кіріп шығып кирип чыгып ғой. п жүрүшкөн турбайбы анан мен начальник ровд менин жанымда отурган чубак деген жигит анан айттым уктуңбу дедім. мен сага бир жума рұқсат берем бир жума срок ошонун ішінде ошо зардалыга бар ошол жердеги баба дыйкандар бар дейт малшылар бар дейт бүт акырын сұрап келчи дедім. бир жумадан кейін мага келіп шалды, мен сізге барып айтпасам болбойт деді. анан келіп айтты да ошо жерден экиден үчтөн өзбекстанга барып кеткендер бар экен Ана мен анан ошол маалыматты өзүбүздүн министрге жіберді кутуев өмүрбек жазып ал киши ак үйгө жиберди ак үйдөн ответ болгон жок а бул жылы э токсон тогузунчу 99. тогуз жок токсон 99. Бұл даже 96 алтынчы жылы жок токсон жетинчи жылы болуптур токсон жети токсон жетинчи жылы, 97. 97 жылы ана кетті, барды анан анда жооп келген жоқ. жооп келген жоқты қайра

наркозаттар эми атайлап баягы аябай бир бышкан кылмышкерлер деле жок болчу ал кездечи соода баргандар алып келип же болбосо ошол жана жанаг тажиктин эли алар алып өтүп ушундай фактылар баягы жылдан жылга күчөй баштады да күчөй баштады Ана тажикстандын бай ички иштер ошо бадакшан ички иштер башкармачылыктын башчысы өз делегациясы менен келип ошто анан сүйлөштүк сүйлөштүк анан айтты эми көп сөз бар көп өзүңүз бар барып көрүп койсоңуз болот деди тиякты бир келип кетиңиз деді. бүт айтып берди ушундай фактлар бар көбүнчө силердин келген жанагы соода соодагерлер кылып атат жанагы шоферлор аркылуу болуп атат машина айдоочулар аркылуу Э, анан атак бизге афганистандан ары жактан көп келип атат ошон үчүн мындан ары мунун көбөйүшү да мүмкүн силер дагы биз дагы буга көп бөгөт койбосок болбойт деди ал начальник увда айтты мага анан көп бир топ убакыт мен министрге өмүрөн айттым ушундай болуп атат мен барып туруп өз көзүм менен ошол жакты жолду бүт көрүп десем то эле жазып мен ошо адистеримди апарып барып көрүп келейин Ана алака волга бара албайт экен Ана балдарға айттым бір жақсы машина тапқыла. майын төлеп бергіле, пулын төлеп берелік. деп анан бир ә, шофер менен таптым мурда милицияда иштеген дейт анан жанагы наркотик менен күрөшкөн отделден бир эки баланы алдым Ана жөнөп кеттік. бардым мен барып ал жердегі ак көз кара көзү менен жолуктум губернатор менен интервью бердік, что мындан ары ушу наркозаттарга каршы күрөшөлү деген ой менен келдим планды түздүк ушундай сүйлөшүүлөргө келдик мындай өзүбүзчө оперативдик пикир алмашып турмай болдук деп ошентип жүрсөм эми мени барғандар баргандар ошол жердегилер бір контакт боло алып кичинекей бир түйүнчөктү алган имиш да ми мен аны деле билбейм сиздин барган опер кызматкерлер ии ошол бирөө эми oldu. Ben gelim de gelip. Tiyakı bağırdı, geldik. Ministerge daklat verdik. Bir ay öttü, 30 otbuska gitti. Otpuska'dan gelsem bile hızlı çoğulup kalptır. Baya barğanda canlıdaklar ışığında dar koyduk. Alp gert deyir de. O, Ağaz, sizge uşul hızmattan tüşük uşul ol, sebep oldu uşul Yok, yok, Ben işte vatam. Ara uşuttu. Ara ben ayıttım. Bilmedik mi? Anda tekşer gülüyordum. Tekşer Prokuror tekşersin. Ben hapşan da bilmeyim. баргандан кейін анан тиги снбнын балдары тек текшерип атты мен айттым текшер, текшергиле мен вообще ойым дедім. мен жанагы балдарды чакырган да жокмун болгону эмени текшергиле дедим анан нары чоюштубу бери чоюштубу ошол убакта баягы кичине баягы туура эмес көз караштар болады да баягы орусча завистник деп коет го оба алар күчөтө баштады кокуй бул минтиптир кокуй бул өзү билет өз өзү керек деп анан ошентип отырып, жогорку кабаттарга жете бастады. кээ бирлер ойларды кандай басташты. Бұны башташты муну керек муну жумуштан алыш керек деп анан министр айтат ем, кантип алам дейт бул тиешеси болбосо бул менин кызматкерим мен начальник увдым эч кандай тиешеси жок ал киши мага да айтты мени кыйнай баштады дейт жумуштан ал деп анан мен айттым дейт кантип алам анан ошентип отуруп ана бир күнү айтты буляк сизди тынчтык бербейт бияка келип начальник буур болбойсузбу член коллега болосуз деди эч кандай эмеңиз жок мындай горизонтальный перевод мейлиңиз дедим министр сиз кандай чечсеңиз мен макулмун дедим анан алар текшерип аягы эмне менен мен да билбейм аны ошентип сизди кызматтан алышты айтып атпайсызбы жанагындай таасирдүү күчтөр башкалар алдап атат деп министр айтып атат демек министрдин жогору турган адамдар сизди кызматтан алууга кызыктар болуп ататош ошондой болду да демек наркотрафикти көзөмөлдөгөнгө чоң кызматтагы адамдар чоң мамлекеттин таасирдүү адамдары аралашат десек болобу анда эми айтыңызчы ачык элечи жок эч кимдин фамилиясын атаба жок ж жо жок эми кырдаалдын өзү ушундайбы жок эми алардын мындай анча мынча байланышын байкап калсам айтсам болот эле мындайчы Емі алардын ба жөн эле баягы болжол менен эле айта бериш қиын да мен айтып атпаймынбы мен өзім бір факты менен көнгөм айтам потому что есть фактура могуну могуну анықтадық, бул ушундай деп Апақа анықтаған аныктаган жоқ. жок наркотрафик эле нарко трафик афганистандан кан европага чейинки жолдо мындай транс улуттук эмеси барбы анда маанисичи ушундай мындай аябай агесте мындай баягы өзүнүн ролдорун бөлүшүп алып мисалы сен биякта мен биякта тиги тиякта деген абдан мындай бышык байкалган жок да баягы алып келет алып келип издей баштайт да кантип сатсам ошентип атып бирөөгө чыгат ушинтип башталып кеткен нерселер көп болду да ачык айтканда анан колдон колго өтүп кетет экен да ошко алып келет оштон бишкекке сатат бишкектен россияга сатат ушундайлар болуп атты ушундайлар болду а буга наркотрафикка уюшкан кылмыштуу топтордун дагы тиешеси барбы жоқ бар бар бұлар бар э бұлар булар туш боло калса булар катышат буга эгерде туш боло калса баары тең эле туш боло калбай эле булар дайыма ошол нерсеге эми издөө багытында да булар дагы издөө багытында чоңураак болсо колго келсе ана дагы бир чоңураак бир жол таап туруп чоң акчага айдасак деген булардын оюнда андайлар бар ойынан кетпейт кыргызстандын бірінші президенті аскар акаев кеше жақында бір интервьюсында айтты журналист сурап атат биліктен құлап калышынын негізгі себептері эмнеде дегенде ал киши айтып атат кыргызстанда түндік, жана түштүк барондору деген бар ошолор биригип алышып анан кийин башка күчтөрдү пайдаланышып элди көчөгө алып чыгып анан кийин мени бийликтен кулатышкан деген бир версия айтты да канчалык ушу мен сурап айтканым кыргызстанда наркобизнесте түндүк жана түштүк деген бар барбы ушундай мен ал кезде ушу укуу органдарында иштеп жүрдүм оба кырдаалды абдан жакшы билчүмүн ана жанағы барондор бар дегенге мен кошулбайм аға кошулбайм мен андай барондорды жөнді, маалыматым болған жоқ ешқандай эч кандай информация да мен жана айтпадым, жанагындай ташыгандар болды. баягы туш боло қалса лайық боло қалса сатып иймей лайық болса алысыраак алып барып чоң сатмай оокатчылык тиричиликтин мақсаты да жерде а чтобы могул жерде баягы вооруженный аябай чоң проходимость күчтүү машинелер менен баягы гүүлдөп именно ушу менен заниматься эткен көргөн жокмун алар биздин колго мындайлар түшкөн жок бул кыргызстандан наркотик ташыган адамдар кылмыштуу топтор башка өлкөлөр менен дагы байланыштары барбы мисалы казакстан анан россия анан европа алар менен байланышы бар алар менен байланышы бар ушул ушул оокатка жакындарды таап алгандар бар да баягы эле акча баягы эле мен кілей, кет, ал бойынша, іштеп, ә, біз, бай, тұрақ, алып келейин сен алып кет момчага қалған өзүң бил деген ал каналдар болгон ал боюнча биз россия менен иштеп ал каналдарды биз разоблачение кылганбыз ну бирок анын баары аябай көптөн келеаткан каналдар эмес даба ооба алар баягы стихийный тура калып сүйлөшө калып алып өтөбүз деп батыл эле чыгып бат алып өтөбүз деп ошондо аракет кылгандар да булар деги эле кыргызстандагы кыргызстандагымына биздин тажикстан менен болгон чек ара чырыларындагы негизги бир себептерин да ушул нарко бизнес менен байланыштырышат да наркотрафиктин алып катышуучулары же болбосо жөндөчүлөрү ушул коомчулукту көңүлүн башка жакты алаксытыш үчүн конфликт чыгарып коюп анан бияктан өздөрүнүн соодасын жасай беришет дейт да ушул версияга кандайсыз ушунун чындыгы барбы эми жанагы бул иш менен аракет кылып заниматься этип аткандарга бул окуянын кереги деле жок аларга наоборот тынчтык керек Ала бұл жанагы екі жақты минтип коюп алып жок бұл бул бул саясат да муну кээ бир эми кечирип койсуң кээ бир журналисттер ушуну жазганды даже кээ бир ушу наркозаттар менен анча мынча заниматься эткендер бар алар да ушул бір ушундай бір мындай чоңойтуп қызықты айтып бір бир эме кылганга аракет кылышат ойлап ойлоп Егер де ошол алып өткө атқан кишиге эмне керек бар ушул чырдыны. ага наоборот тынч болуп турган жакшы да туурабы сиз мына улуттук коопсуздук комитетінің ә, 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 дасыққан адиси қатары айтсаңыз ички Министерлігінің генералы қатар айтсаңыз коомчулукта ә, сөз бар мынабу ақырқы ә, ә, 30 жылдан бері бейлік, расмий бейлік, өзіне жақпаған адамдарды же оппозициялы күштерді күчтөрдү ушул комитетімен комитети менен аркылуу алардын жардамы арқылы мындай жазалаганды бир чара көргөндү курал катары пайдаланышат дейт да сиз өзүңүздүн катышыңыз жөнүндө сураган жокмун бирок деги эле ушундай бийликти ушул эки органды жанагындай өздөрүнүн кызыкчылыгына пайдаланган учурлар барбы болгонбу болуп атабы эмне болуп атат өзү бул жерде эми мындай да жанагы оппозициялык кыймылдарга кээде кичине башы ысыгыраак кишилер кіріп кетет да муну тигинтип чечишибиз керек муну минтип баягы кичине қысқа жолды тандап алышат Аны бар елді элди мындай чачырандыга қалып келет стабилдүүлүктү бұзған қалып келет аны ана баягы мындай де, ошондой кишилерге кичине не деп койсок баягы ранимый болобу же эмне болот

Ана эми аяғы тигиндей болып кетті эми ал анын себептери көбү башка башка жагы бийликте баягы ки көбүрөөк туруп калса кичине көзөмөл жоголуп калат да оң жагында не болуп атат сол жагында эмне болуп атат анан туура эмес адамдар дагы тегеректеген болды кетет экен ошонун азабы болду да ал кишиники туурабы андан башка чтобы жанагы оппозициядагылар келип тигинтип минтип булкулдатып жулкулдатып беткен жоқ алар айтып атышты муну тоқтатыңыз, тигини тоқтатыңыз, уулуңуз болбойт кызыңызды деме, барын ачык айтып атышты да тегерегиңизде могуларды жоготуңуз деп эми андан башка кимде айтат андан ашканда анан эл чогулду ошондо бийлик кичине көңүл буруш керек да бүттү дагы бир пикирлер бар коомчулукта эксперттер коомчулугуда ушуну айтышат кыргызстандын улуттук коопсуздук комитетие чоң реформа керек дейт да Бұл комитеттің иштөө стилі, структурасы башқа миссиялары баягы сссрдин убагында нквддан өткөн кийинки комитеттин эмесиндегидей советтер союзундагы стандарттар менен иштеп атышат дейт да сиз комитет деп ойлойсуз комитетке реформа керекпи болсо эмне кылыш керек деп ойлойсуз эми бүгүн кырдаал кандай алғандай атат Бұрда біз советтер союзунун кызматкери болчубуз Біз советтер союзудун ар бир бурчунда барып иштей берет элек да мисалы раматылык султан ибраемвичти баягы катып кеткенде тетии хабаровскийден бери келип иштешкен кызматкерлерчи дальний востоктон келишкен андай учурлар бізде көп болгон то есть биз бир килейген мамлекеттин кызматкери анан азыр болсо ал кезде мисалы кырк мамлекеттен импорт кетчү бизден кыргызстандан то есть кирүү чыгуу көп эле да көп эле көп жана жашыруун изделиялер көп чыгат эле бизде тияка биякка байланыш ошол себептен бизде баягы килейген советтер союзу кызматкерлери бүт чогуу иштеп турчубуз бул жерде жумуш болсо бул жерде москвада болсо москва бакуда болсо бакуга да кетипчи да азыр болсо кичинекей өзүбүздө болуп калдык баягы завод фабрика жок баягы секретный чертежтиги мунун баарын разработка кылып аткан конструкторский бюролор жок туурабы биз мисалы эч кандай бир чоң чоң курал жарак детал чыгарбайбыз чтобы баягы жашыруун еме сакташ үчүн то есть естественно бул жакта жумуш кичине кыскарып атат кыскарып атат мунун баары коопсуздук комитетинин ишиок эми мен ошого баратам да анан ошондуктан мына азыр жанагы коррупцияга көбүрөөк угуп атпайбы коррупция э коррупция менен күрөшүүгө бул түзтөн түз жанагы мамлекеттин коопсуздугу менен байланыш ошондон болуп атат елдің турмушу ундан ылдыйлап атат экономика ушундан төмөндөп өспөй атат себеби бир айылдын акчасы бир кишинин чөнтөгүнө түшүп кетип атат туурабы э анан ошондуктан азыр көбүнчө ушул жака баяғы көп неме қыл басым кылып атышат муну ем ордуна коюп алса мындан деле қайтады. кайтат мындан деле кайтат себеби структура мамлекет ошого көнүп атышат деги эле азыркы анан эми азыр ошондой ошондой изденүүнүн жолунда болуп атканын мен түшүнүп атам да изденүүнүн жолунда болуп атышат анан видим анын баары аягында барып бир конкреттүү жолго түшөт но анын үстүнөн иштеп атканын мен көрүп атам булар закондорду кабыл алып атышат азырчы жогорку кеңеште алабай мырза биринчиден биздин чакыруубузду кабыл алып макул болуп убакыт таап келгениңиз үчүн сизге чоң рахматымды айтам урматтуу азаттыктын угармандары көрөрмандары бүгүнкү биздин бийлик сырлары берүүбүздүн коногу кыргыз республикасынын ички иштер министринин мурдагы биринчи орун басары генерал майор алыбай кайыпов болду берүүнү мен бакыт ооронбеков алып бардым кайрадан эфирден жолукканча аман болуңуздар